Сооронбай Жээнбекович. Сооронбай. Апа, мына кызыңар ичип алыптыр. Чыксын эшикке. Эмне мурдуңду арчып жатасың? Эмне, платочкаң жокпу? Алмазбек Атамбаев кантип экен, а? Ырдап олтурса керек, ырчы го. Сен андан көрө чай койчу, курсак ачты. Азыр Сооронбай Жээнбековдун жанына барасың. Көк чай демдешти билсең керек. Эгерде Сооронбай Жээнбеков чык эшикке деген болсо, анда эшикти жаап келе бересиң. Жеңебиз бар, мечтать этпей эле кой. Сен жөн эле тамак жасап бересиң. Тойго барасыңбы? Дагы ким өлүптүр? Сени бир молдого окутуш керек. Анан ал молдону да жакшы бир молдого окутуш керек сөзсүз. Бетиңизге лайк коеюнбу? Менин аялым блогер. Бир эле подписчик бар, мен эле. Балалуу болуу үчүн биринчи блюнцтан өткөзүшүң керек. Анан келиндин ичинде 9 ай загрузка болот. Келин баланын памяти толуп калыптыр. Аны шариден өткөзсө болбойт экен. Тойдон кийин экөөбүз безлениппиз. Менде шариетим бар. Балдарың өзүнчө эле килип го. Буларды караганча сварканы караганым жакшы. Менин кечээден бери тишим ооруп жатат. Мага акча бериңчи. Менин акча чыгара турган заводум жок. Кечээ эле пенсия алдыңыз го. Сен андан көрө Москвада Тилеке бар да. Жума күндөрү бесплатный жылуу берет тишиңди. Метро Новослободская, Чаянова улица. Каякта скорпионду айтып атасыз? Балдарыңызды караң, мыкы шоудон өтүп кетти. Юля. Отурамын сени эстеп. Азыр Нурлан ыйлайт. Сагынып жүрөк эстеп, унута албай келем мен өзүңдү, кара көзүңдү сагынып. Айтпай кетчи жүрөк. Сен эмне бул жерде турасың? Азыр Нурлан өзүн өлтүрүп алат, бар жанына. Нурланды соорот барып. Ай, жүрөгүм ооруп жатат. Жүрөк оң жакта эмес, сол жакта болот, апа. Ай, сенин ишиң болбосун. Ай, жүрөгүм өлүп калат окшойт. Сен каякта блогер келинди алып келгенсиң? Апа, азыр эле ооруган адам элеңиз го. Унутуп калыптын. Ой, жүрөгүм, жүрөгүм. Жаткан жериңиз жайлуу болсун, апа. Ай, бул эмне деген, кызым, мен өлө элекмин. Бул спокойной ночи дегеним. Бекер эле орус келин алыпмын. Жакшы жатыңыз дебейсиңби? Мен сени жөн эле тамак жаса дедим го. Мен дүйнө жүзүндө баардык тамактарды жасадым. Беш бармак, шашлык, манты, шорбо, оромо, самса, аш, чучук, борсок, лагман, биштекс. Мен сени бир эле тамак жаса дедим го, этти каяктан алдың? Короодогу баардык уйларды, койлорду союп салдым. Анан мөл булактан 1 миллион кредит алдым. Кайненемсиз го, өзүңүз төлөйсүз. Ушул да кышпы? Кар жок. Декабрь келип калды, дагы эле жай элек. Кыштын кыштай эле болгону жакшы да. Мындай суукта адам тоңуп өлөт го. Тезирээк жай келсе жакшы болот эле. Кычап кар жаап жатканын кара. Күн да жаман ысыды го өчөшкөндөй. Же бир жамгыр жааса өлөйүн. Түшүнүксүз эле погода болуп атат. Жамгыр жааса жакшы болот эле. Жамгыр качан токтойт экен? Эмне, асман тешилип калганбы ылай кылып бар жокту? Качан токтойт жамгыр эми? Тажатты уже. Чагылганда кычап мага түшөт да. Тогурса нормальный тогурбайбы?